Армениянын премьер-министри Никол Пашинян президент Садыр Жапаровту жана Кыргызстан элин улуу ата мекендик согуштагы жеңиштин 78 жылдыгы менен куттуктады. Баарыбыз үчүн эсте каларлык бул күн биз миллиондогон мекендештерибиздин өзүнүн теңдешсиз эрдиги жана каармандыгы менен адамзатты фашизмден бошоткон фронттун жоокерлери менен оорук эмгекчилеринин элесин сыймыктануу менен терең ыраазычылык менен урматтайбыз. Улуу жеңиштин элеси мындан ары да өлкөлөрүбүздүн ортосундагы достук мамилелерди чыңдоо үчүн бекем негиз болуп кала берерине ишенем деп айтылат куттуктоодо. Никол Пашинян Садыр Жапаровко жана Кыргызстан элине тынчтык жана гүлдөп өнүгүү каалады.